Боорукер бир туугандардын жардамы менен 1000 бет кап тиктик. Кудай буюрса, азыр Кара Көлдү кыдырып, үйлөрүндө бала чакалары менен отургандар бар экен. Ошолор бизге интернет аркылуу көрүп, билип, чалып, мынакей бизге бесплатный тигип беришти. Бизге волонтерлор чалган, биз дагы таратканга жардам беребиз деп. Анан биз отуруп, жаш балдар экен, биз ойлондук. Биздин өзүбүздүн ата энебиз азыр карантин убагында араң чыгарды, эптеп чыгардык, чыктык. Ошон үчүн биз ал балдардын, волонтер балдардын ата энелерин да ойлондук. Алар дагы көп үйүндө отуруп ойлонбосун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 24 март 2020-жыл. Мына, кудай буйруп, боорукер бир туугандардын жардамы менен 1000 бет кап тиктик. Кудай буюрса, азыр Кара Көлдү кыдырып, мүмкүн болушунча көчөдө жүргөн элдерге беребиз. Андан кийинкисин продуктовый магазиндер ачык болсо, ошолорго дагы алардын уруксаты менен ошолорго да чытайбыз. Биз ошо кайсы продуктовый магазин болсо, ошолорду көрсөтөбүз. Ошол жерден барып, адам башына бир штуктан аласыздар, иншаллах. Анан дагы айтып кетчү, ушуну тигип берген эжекелерге, мына үйлөрүндө бала чакалары менен отургандар бар экен, ошолор бизге интернет аркылуу көрүп, билип, чалып, мынакей бизге бесплатный тигип беришти. Аллах ыраазы болсун ушу үйүндө отуруп, өзүнүн мээнетин кылып, Аллахтын сообун издегендерге. Бул жерде мен дагы бир баса нерсени айткым келет. Кээ бир жерлерде масканы 25 сомдон сатып атышат. Антпеңиздер мындай. Ушу азыркы учурда биз бири бирибизге жардам бериш керек. Андан башка учурларда болсо биз эч нерсе дебейбиз. Ошондуктан масканы кымбат сатпаңыздар. Сатсаңыздар дагы мындай акыл эске туура келе тургандай сатыңыздар. Андан кийинки бизге волонтерлор чалган, биз дагы таратканга жардам беребиз деп. Анан биз отуруп, жаш балдар экен, биз ойлондук. Биздин өзүбүздүн ата энебиз азыр карантин убагында араң чыгарды, эптеп чыгардык, чыктык. Ошон үчүн биз ал балдардын, волонтер балдардын ата энелерин да ойлондук. Алар дагы көп үйүндө отуруп ойлонбосун. Кудай буюрса, мынакей Мүрөктүн балдары өзүбүз эле таркатайлы дедик, что башкалардын ата энелерин ойлондурбаш үчүн. Аллах ыраазы болсун. Кудай кааласа, мынакей Кара Көл үчүн, Кара Көлдүн эли үчүн мынакей биз бул жерде ортомчубуз, эч кимибиз чөнтөгүбүздөн акча чыгарган жокпуз. Бул элдин акчасы, элдин мээнети, элдин мээнетин ортодо туруп, көпүрө болуп, иншаллах, таратып баштадык. Аллах ыраазы болсун. Келиңиздер. Канча адам? Маска одноразовый эмес, многоразовый, жууп, хлорго жууп. Канчабыздар, эже, үйдө? Рахмат. Рахмат. Мына, кудай буюрса, Завод көчөсүнө келдик. Алтынай магазиндин ээси макул болду. Бул жака азыр биз 60, 90, 90 штук бет кап чытып атабыз, 90 штук. Бул жерде адилеттүүлүккө караңыздар, на совесть келиңиздер. Маскасы жок, маскага жетпей калгандар келип, бесплатный алып кетсеңиздер болот. Мынакей Алтынай дүкөнгө калтырып атабыз. Бул заводдогу жашагандарга эле тиешелүү, келип алып кетиңиздер. Бул Кара Көлдөгү боорукер бир туугандардын атынан, мынакей, иншаллах. Мынакей, кудай буюрса, 90 штук чытатабыз. Мынакей, эже, келип, на совесть келиңиздер. Маскасы, бет кабы жоктор келип алып кетиңиздер. Мынакей, эже, аманат. Жууп кие бересиң, э? Хлорго жууп туруп кие бересиңер, многоразовый. Бүттүк мынакей. Кудай буюрса, седьмойго келип, Ак жол магазинине чытадык, школьныйдеги Нагима магазинине чытадык, дагы кайга чытадык? Алтынай магазин. Заводдогу Алтынай магазинге чытадык. Ошол жерден келип алып кетип турсаңар болот. Аллах ыраазы болсун. Тартипти сактайбыз, телевизордон эмне деп жатса, ошолорду аткарып, иншаллах, үйдө отурабыз, көчөгө чыкпайбыз, бала чаканы үйдө кармаганга аракет кылабыз, иншаллах. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.